балам игрушка алган үчүн коридордо ал игрушканы менин эжем алып келип берген бул садикке. Ошол үчүн ууруп сен эмнеге бул игрушкага тийишесиң деп башка группага кирип Гүлмира эжекеси дальше ууруп атат. Ошол күнү тамак бербесем бул баланы ачка койгон. Тамагын төгүп салган, экинчи ичпейсиң тамак, үйүңө жоголгун деп. Сизге биринчи жолу кайрылуу болду же? Мага биринчи жолу, мен бул видеону биринчи жолу көрүп атам, бул бардыгын биринчи. Буга чейин баланын көзү көгөрүп барган. Дальше бала эмне болот? Бул жерден инвалид бала чыгат, нормальный бала чыкпайт бул жерден. 3 жашар балада эмне күнү? Эгерде менде өчө болсо, мени барып урбайбы, башкада өчө болсо башканы урбайбы? Бул балада эмне күнү? Буну катуураак кыргызса азыр бул өлүп калса эмне болот? Буга ким жооп берет? Бул нерсеге мындай жүрөгүм чыдабады да, ушундай окуялар мен бул жерге ишке кирген күндөн баштап ушундай окуялар болуп келген. Ошо мен дагы көбүн мындай видеого ала алган эмесмин. Акыркы күндөрү мен эми чыдабады, ушуну эл билсин, мындай нерсе боло берсе болбойт деп ошого мага далил керек болчу. Далили жок, мен эч нерсе кыла албаймын. Ошого тарттым. Бул тарбиячынын балдарды уруп, дайыма ушундай какыс кокус кылгандарын билет болчу. Жетекчи билет, баарынан кабары бар. Кынадагы тамактар жана бир картошка салынган, шорпо, муздак суу, анан чычкандар турбайбы? Алчы же? Ал боюнча. Ошо жанагы бир картошка турган шорполор дагы ушул садикте болгон тамактар, бирок ал убакта мен ал группада иштебейт болчумун. Аны башка кыздар тартып алган экен, ал сүрөттөрдү мен жөнөткөн жокмун. Ал башка кыздардын ушул жерде иштеп кеткен кыздар. Бирок ушул жерде. Ооба, ушул жерде болгон тамактар. Аны мен тартканмын. Чындап ашканада барбы? Ашканада бар, аларды мен тартып алганмын. Аманов агай өзү айтты, заведующий кошо экөө айтышты, заведующий айттына мен дагы арызымды жазып кетип атамын, сен дагы жаз деди. А эмнеге десем, себеби сен бул жерден бошоп, биротоло иштен чыгып, анан кийин прокуратурага барып жооп беришиң керек деди. А мен арызымды жаздым эле, кайра мен арызымды айырып салдым. Мен бул жер чечилсин, анан кийин мен арызымды жазам дедим. Видеону көргөн эмесмин. Мундан мурда бир ата эне кичине неме кылган, арызданган. Ошол арасынан бирөөсү анан 3-чү жолу четверг күнү келген, ошол кичине арыз айтып, ошол арыздын негизинде биздин видеокамеранын теге дискин чыгарып кетишкен. Анан мен ошол боюнча эле чыгарып кетти да деп эле күтүп турганбыз. Анан эми тарбиячылар тууралуу айтсам, өтө жосунсуз иш болуп калды. Өтө өкүнүчтүү. Мен ушунчалык иштеген жетекчилик ишимде дагы, педагогикалык ишимде дагы аябай чоң туура эмес окуялар болуп кетти. Анан эми өзүм деле шок абалда, кечэтен бери өтө өкүнүчтүү болот. 24-жылдын 2-декабрь күнү социалдык тармактарда Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Октябрь айылында Кенжетай бала бакчасында жаш балдарды сабап жаткандыгы боюнча видео тараган. Анда Сузак райондук ички иштер бөлүмү тарабынан маалыматтарды электрондук каттоо журналына катталып, ошол эле күнү териштирүү иштери башталган. Факты боюнча Жалал Абад областык прокуратурасы териштирүү иштерин жүргүзүп жатат.